Түзден түстір. Саламатсыздар жолдастар. Саламат болыңыз. Алардын ар бир күнү дал ушинтип башталат. Өздөрү соттогу тартип менен коопсуздук жана адилеттүүлүктү камсызгыла турган милдетти көтөрүп жүрүшкөндүктөн алардын жумушу, кыймылы ал турсун формаларынын тыкандыгы да маанилүү. Азыр биз жетондордун форманын тазалыгына, баш кийим тазалыгына, спецсредство Күнүгө ушундай, күнүгө ушундай. Рацияларды жакшы колдонгула, зарядын убагында толтуруп. Манас аймактык сот приставдык кызматындагыларга кызматтык көрсөтмө өткөн соң алар үчүн кимдин кандай милдет аткарылары бөлүштүрүлөт. Соттордон келген токтомдорду аткаруу, нөмөткө туруу кезеги сундуу. Сот приставдары соттун имаратына же сот отуруму өтүүчү залга коомдук тартипти бузбоо жана коопсуздукту камсыз кылуу максатында күн-түн нөмөттө турушат. Алар жарандардын өздүгүн тактоочу документтерди, курал же тыюу салынган буюмдардын бар жок экендиги, тиешелүү кийим формасы же эрежеси туура келбегендерди текшеришет. Алардын башкы милдеттери тартипти сактоо. Сот имаратында жана сот отурумдагы учурунда коопсуздукту, судьялардын, катышуучулардын жана күбөлөрдүн өмүрүн коргоону камсыз кылат. Судьянын же сот отурумунун төрагалыгын тартипти бузгандыгын кармоо же сыртка чыгаруу боюнча көрсөтмөлөрүн аткарышат. Сот приставдары кызматы бул 2016-жылдын 5-августунда түзүлгөн. Ошондон бери эле биздин Манас аймактык сот приставдары кызмат бөлүмү бар. Манас аймактык сот приставдары кызмат бөлүмүндө азыркы учурда 18 сот приставы эмгектенет. Сот приставдары кызматы бул жалпысынан айтканда соттун имараттын ичинде, имараттын аймагында жана сот отурумдар залында коопсуздукту камсыз кылышат. Жана судьялардын чыгарган токтомдорун, мажбурлоо иретинде чыгарган токтомдордун аныктамаларын аткарып, сотко келбеген жарандарды соттук отурумдарга камсыз кылат. Жана сот адилеттигинин жүрүшүндө сот приставдарынын дагы салымы бар. Бул сот приставдары кызматында бизде негизинен коопсуздук, келген жарандарга көмөк көрсөтүп, алардын коопсуздугун камсыздап, сот отурумда мисалы тараптар бири-бири менен пикир келишпестиктер болуп, бири-бири менен кайым айтышып, же болбосо урушуп кеткенге чейинки учурлар болгон. Ошондой учурлардын алдын алыш үчүн сот приставдары эмгектенишет. Сот кызматкерлеринин тартиби коопсуздугун камсыз кылуунун артында чоң эмгек турат. Сот жыйналышынын катышуучуларына тартиптин бузушуна жол бербейт. Бузуу болсо тиешелүү протоколдорду түзүшөт. Кызматта коопсуздукту камсыз кылабыз. Сот имаратында соттордун жана сотко катышуучу жарандардын, сот аппарат кызматкерлеринин коопсуздугун камсыздайбыз. 2018-жылдан бери дээрлик өзгөрүүлөр чоң болду. Сот приставдар кызматынын каржылоосу жакшы жакка өзгөрүлдү деп айта алам. Кызматтык жетон берилди, кызматтык жазгы жана кышкы кийимдер берилүүдө. Андан сырткары 2024-жылдын декабрь айында кызматтык автоунаа берилген. Алар мамлекеттик бийликтин өкүлдөрү болуп саналат жана алардын мыйзамдуу талаптарын бардык жарандар аткарууга милдеттүү. Токтомдун негизинде сотко келбей койгон же жазадан качкандарды мажбурлап алып келүү үчүн кызматтык унаа берилген. Көрсөтүлгөн дарек боюнча барып аларды алып келишет. Соттор тарабынан мажбурлап иретинде алып келүү токтому чыгат. Ошонун негизинде биз соттун чыгарган токтомдун негизинде көрсөтүлгөн дарекке барып, сот үйүндө соттук отурумга сотко келбей жаткан жаранды камсыз кылып алып келебиз ушул даректен. Токтом менен тааныштырабыз. Ошонун негизинде сот отурумда камсыз кылабыз жарандарды. Эгерде жаран кош бойлуу жана башка же жашы жете элек же майыптуулугу бар жаран болгон болсо, ага эч кандай биздин күч колдонуу же токтом негизинде биз аны алып келе албайбыз. Сот приставы судьянын, соттун катышуучуларын жана жарандардын коопсуздугун коргойт. Соттун имараттарына жана кызмат адамдарына карата коркунучту алдын алат. Демек аларга жүктөлгөн милдеттин артында өз өмүрлөрүнө тобокелдик жаралышы мүмкүн. Бирок мындагы ар бир сот приставынын физикалык абалы, шамдагы айлыгы жана аракети андай жагдайды жаратпайт деген ишенимди жаратат. Гүлжана Мүндөө, Чыңгыз Абдыкадыров, Манас шаары.